Кызыл туунан 10 соток жер участоксу сатылат. Кызыл китеп, керек документтери бар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, туугандар. Төрт бурчтуу туура формадагы участок экен. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу участок Кызыл тууда жайгашкан. Сиздер баруу үчүн, туугандар, Южный магистраль Барып Алков көчөнүн кесилишиндеги круговойго келесиздер. Андан Күн туу, андан кийин Токпай, андан кийин Кызыл туу. Кызыл туунун тиги аркасы бар көчө менен кирсеңиздер эле болот. Андан бир аз жүрүп, бул Свечникова көчө менен кирип туруп, биринчи көчөнү солго кайрылсаңыздар, участок бул жерде эле жайгашкан. Анан 10-автобус түз Ош базарга чейин жүрөт. Каалаган киши бул жактан Машина базар, анан Маловодной менен мындайынан чыгып келсеңиздер деле болот, туугандар. Туугандар, бул сатылуучу участогубуздун көчө тарабы. Дарек Кызыл туу, Якупбаева көчөсү, жетинчи дарек. Сиздер бул жактагы жанакы Свечникова көчө менен кирип келсеңиздер деле болот. Бул тарабынан Кызыл туу деген жазуу арка менен кирип, Жыргал универмагтан оңго бурулуп, мектеп, мечит, мечиттен кийин эле, туугандар, Якупбаева көчөнөн оңго бурулсаңыздар, ушул участокко келесиздер. Аянты 10 соток, туугандар. Эң эле батыш чек ара мынакей, бул кошунанын заборунан көчө тарабы 24 метр. Азыр чыгыш чек арасында көргөзөм, туугандар. Айта кетчү нерсе, 10 соток участок, көчө тарабы 24, узуну 41 метр. Эгер эки киши болуп алсак, арзаныраак айланат десеңиздер, 5-5 соттон эки киши болуп деле алсаңыздар болот. Ошондо көчө тарабы 5-5 соттон болгондо 12 метрден болуп калат, туугандар, ар бир 5 соттуктуку. Жалпысынан азыркы учурда 24 метр. Электр энергиясы мынакей, туугандар, бар. Үйдү салгандан кийин киргизип алуу керек. Суусу дагы бар, аны дагы үйдү салгандан кийин киргизип алуу керек, центральный суу. Арыктан келген суулар дагы бар экен. Андан ары чек арасы мынакей ушул жерге чейин, туугандар, 10 соток жердин. Турган жер участоктун чыгыш чек арасы ушу менен түз өйдө карай кетет. Ары жагы тиги кошунанын сарайын көрдүңүздөрбү, шлакоблок, ошол жака чейин болуп калат экен. Түз, тегиз, төрт бурчтуу туура формадагы 10 соток участок. Кааласаңыздар аркы төрүнөн, кааласаңыздар мына бул төрүнөн өзүңүздөр каалагандай курулушту кыла берсеңиздер болот, туугандар. Мектеп болсо, мынакей бул жактагы көчө менен түз чыгасыздар. Мечит, бала бакча, мектеп, дүкөндөр дагы бар, туугандар. Автобус дагы түз Ош базарга чейин жүрөт. Документ, кызыл китеп, керек документтери баары бар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, туугандар. Анан түштүк чек арасы мынакей бул жака чейин болуп калат. Жана айткандай, 24гө 41, туугандар. Баасы болор жери 50 000 доллар. Ээсинин номери 0709 10 62 82, 0709 10 62 82. 50 000 доллар.